Ассалам алейкум, достор! Буга чейин GetLike боюнча видео тарткам. Анда көп адамдар катталган, 1000 адам деп жүрөт, менде 1000ден ашык. И азыр ошонун 15 эле иштейт экен. Көбү түшүнбөй калган же аккаунттарын кошо албай калган, же вывод, акча чогултуп алып, акча чыгара албай калган, кошелек ача албай. Негизи акча чыгарса болот. Мына азыр 163 рубль дейт. 163 рубльду Кивиме котором. Кивини 996 менен жазасыздар кадимки эле өзүбүздүн кыргыз номерге. Анан 153 рубль түшүшү керек. Отправить заявка кылдым. 163 рубльдан 6% комиссия алынат Кивиге, ошондо 150 түшөт. Мынакей, «Заявка успешно создан» деп чыгып калды. Мына, ылдыйда турат, 163 кетти, Кивиме 153 түшөт. Мынакей, азыр көрсөтөйүн. Вывод уже түшүп калды акча. Мына, түштө түшкөн, мен азыр кечинде видео тартып атам. Мынакей, 163 түштү. Эми азыр Киви кошелекту көрсөтөм. Кивиге кирем. Мына, 153 түшкөн. Историяны бассам, мына, 7-апрель 16:04тө түшкөн. Ушул Кивиме номерим турат. Мына, акчасы чыгат, ишеничтүү, өтө жакшы жумуш.